Жазда алынбаса, анда уже өздөрүнөн көрөт да. Мына ушунча эл күбө болуп турат го. Айдан бери, жылдан бери бекер жүргөн жокпуз. Мага деп, анан ошол күнү келгенде дагы коюп берип атасыңар. Жок, жаздан өтүп кетсе, анда уже бул. Карындашым, биз калыс эле сөзүбүздү айтып атабыз. Мына ушу аксакалдар, ушу балдар деле билет азыр. Жок, ошону албайт теректи да, азыр кабыгы жабыш. Жок, эмичи, баардыгыбыз Мартта суу жүгүрөт деген, сен кыз баласың, билбейсиң. Суу жүгүргөндөн кийин баардыгы жүрөк алат. Элчиликке керек. Койдуруп алып жасаган. Мына Карачада могу 1 гектар 7000 түп терек бар экен, ушуну кыябыз деп турушат араларын кайрап. Мына жерде айыл бар, айылды мына сай бар, Тентек сай. Тентек сайды ушу теректер жердин кыртышын тамыр алып сактап турат да. Жазда алабыз дейт. Мына экөө тең эле турат. Ошо сен айткан немеси, адамдын экөө тең эле жазып бердим, жазга чейин туруп турайлы деп. Биз эле ортого туруп берели. Ооба. Мына. Мына азыр ушунча адамдын алдында өзүлөрү деле туруп, ошонго чейин неме кылайлы, анан кийин болду деп түшүнүк кат жазайлы, туура да. Ака, мыйзам боюнча кыла берели, кийинкисинде эч кимге гарантия жок, себеби көп адам ортого түшкөн бери. Мыйзам боюнча первоначальный положенияга келсин дептир. Первоначальный положенияга сен келтире албайсың. Бул өмпөк төмпөк жер болчу, таш болчу, шагал болчу, бир чымчым тупурак жок болчу. Берге тупурак төккөн, көң төккөн. Первоначальный положенияга кантип келтиресиң? Эже, мен А? камерага тартпай эле коеюнбу? Кантип келтиресиң первоначальный? Камерага эмне тартып атасың? Эстелик үчүн. Камерага тартпастан, эже, туура эле айтып атат да бул деле. Келишип неме кылгыла де. Көрүң, ушундай кылса. Келишкиле. Сиз.